Сөз болбош үчүн бой келиш керек да. Президент бир холостой бой, үй бүлөсү жок, бала чакасы жок, бир жалгыз бир киши келсе, анда ошондой сөз болбойт. Менден кийин кимиси келбесин, бала чакасы болгондон кийин ошонун ичинде канча деңгээлде чындык бар, канчасы калп айтыла берет. Эми ачык айкын сүйлөшөлү. Мына мен өзүм бир туугандарымдан баштайын. Биз жети бир тууган элек. Каныбекти мына билесиңер, эми айыл өкмөт болуп эки созыв иштеди, чачтары да агарды. Эки созыв эл айыл өкмөт кылып шайлады. Эгерде жаман иштегенде болбойт эле. Мына Ырыс айыл өкмөтүн жашоочулардан сурагыла, кандай иштеди. Жанышты айталы. Жаныш полковник болгонуга бир 15 жыл болду беле, канча болду, эсимден чыгып калды, бир 12 жыл полковник болгон. Жаныштын колунда иштегендер кийин генералга чейин болгон. Молдомуса Конгантиев мына Жаныш менен бирге иштеген, Жаныштын кол астында иштеген. Баткен окуясында Жаныш ошого башынан аягына чейин катышкан. А эмне үчүн муну оппозиция айтпайт? Жаныш Салиевич Баткен окуясында өз жерин, өз ата мекенин коргоп, башкалар менен бирге согушка катышкан. Менин чоң уулум Марат коопсуздук комитетинде иштеген. Чоң уулум Марат коопсуздук комитетинде иштеген, аныкы да бир 15 жыл болуп калды, полковник. Баткен окуясы башталганда менин чоң уулум Марат анда Альфада болчу, биринчилерден болуп вертолет менен Баткенге таштаган, башынан аягына чейин катышып келди. Аны эмне үчүн оппозиция айтпайт? Булар эми өзүнчө эле бизнесмен болуп, миллионер болуп, байып ташып кеткен жери жок. Мына Жалал Абадты карагыла, башка жерлерди карагыла, эки кабат, үч кабат үйлөр азыр көбүндө эле бар. Ошол орто деңгээлде эле жүрөт, миллионер болуп кеткен жерлери жок. Анча мынча майрамдарда мен акча берсем, уялбай алыша берет дагы эле. Туура болгон иш бул. Бул жерде оппозицияга жакпаган менин бир балам бар, Максим. Ушул балам боюнча кичине бир кеңири айтып берейин. Эмне себептен бул балам буларга жакпайт? Менден мүмкүн, мен азыр ойлонуп атам, менден мүмкүн ушу ката кеткендер ушул баламды жанакы борбордук агенттикке жетекчи кылып койгону. Бирок эмне себептен мен буга бардым? Мына мурунку 5 жылдын ичинде Кыргызстандын карызы 2 миллиарддан ашык доллар карызы бар дейбиз. Чет жактан келген инвестициялар көпчүлүгү баягы кумга сиңгендей эле жок болуп кеткен. 15 жылдын ичинде Ош, Бишкектен башка бир жол оңдолгон жок. Максим мектепте окуп жүргөндөн бери бул бизнеске жакын жигит. Муну да эч жерде айткан жок элем, азыр айтып берейин. Мен Көк Жаңакта горком партиянын биринчи катчысымын. Анда бул балам алтынчы класста окуйт эле. Алтынчы класста окуйт эле. Бир күнү үйгө келсем, ушул жанакы коробка сигареттер жатат. Мен тартпайм. Кимдики десем, аялым айтат, Татьяна Васильевна, эми айтпай жашыр, акыры айтты, Максимдики. Бул ошо мектепте окуп жүргөндө эле жанакы жакшы окуган үчүн Москвага жөнөтсө, ошол жерден баягы баалуу сигареттерди алып келип, бизде дефицит эле анда, баягы апал, сапал дегендер. Ошолорду алып келип, Көк Жаңакка алып келип, акырын сатып атыптыр, карасам. Эмесе мен биринчи секретармын, ай. Бул ачка калган жери жок. Мектептен окуп жүргөндөн баштап бул баланын акыл эси бүт ушу бизнеске жакын экен. Эми муну күнөөсү эмнеде, урматтуу агайын туугандар? Мен балам отличие менен бүттү университетти. Айткан мен Максимге: сен бүтүп атасың, агаң коопсуздук комитетинде иштеп атат, сен, может быть, сотко барасың же милиция кызматкерине барасың десем, жок, папа, мен күтпөйм дейт, качан мага бирөө взятка алып келет экен деп мен күтө албайм, мен өзүм акча табышым керек, өзүм иштешим керек деп бизнеске кеткен. Үчүнчү курстан баштап чоң бизнесте жүрдү. Азыр Максимдин деңгээли, ачык айтып коюшум керек, бийик эл аралык деңгээлге чыккан. Көзү ток, көңүлү ток, эч качан мамлекеттин чөнтөгүнө кол салбайт. Канча министрлерди койдуң, эми эле койсоң 5-6 ай жакшы жүрөт, анан кийин эле урдамай, тономой, жеремей. Максимди алып барганым себеби ушул чет жактан келген инвестициялар. Рас, мен өзүмдү, баламды ошол жерге койгондон кийин, демек, жоопкерчиликти мен өз мойнума алып атамбы? Туура да бул. Эгерде мен ошо келип аткан инвестицияларды өзүмдүн чөнтөгүмдү толтургум келсе, башка бирөөнү коет элем. Айнанайын, тигини жаса, муну жаса, муну жаса, жасай беле. Жасайт эле. Чөнтөктү толтура берет элем. Мен өзүмдү, баламды алып баргандан кийин, демек, жоопкерчиликти кек башыма алдым. Балам, таза иште, ушу кыргыз элине кызмат кылалык. Ушул келген инвестицияларды экономикага жүктөйлү, жолдорду оңдойлу, зданияларды куралы. Ушул жерден мүмкүн катачылык кеткендир менден баламды койгонум. Ушул оппозицияга өтө эле жактырбады. Анан оппозицияга жакпаган дагы бир жагы бул жанагындай алдап уурдамай жолдорду ким кандай жактан акча жешин жакшы билет эле, ошого абдан чоң бөгөт койгон. Дагы жанагы уурдамай сурдамайлардын механизмдерин жакшы билген үчүн тоскоол кылган. Ошон үчүн да муну аябай жактырышкан эмес. Эми бул мына 5-инде Америкага кеткен болчу бир топ делегация менен, келе албай тиякта калды. Мына үй бүлөлүк башкаруу дегендин оппозиция баягы айтып атканын негизи мына эмне кандай, баарын силерге ачык айкын айтып бердим, урматтуу агайын туугандар. Каза болгон, Ак үйдүн астында каза болгон балдардын ата энесине кайрылгым келет. Мен ошол ата энелерди кайгысын терең бөлүшкүм келет, чын жүрөктөн көңүл айтам. Менин апам раматылык айтчу эле: «Бул дүйнөдө, балам, ата эне баласына топурак салбасын», — деп. Бирок, урматтуу ата энелер, ошо милиция кызматкерлери, аскер кызматкерлери, коопсуздук системасынын кызматкерлеринин жарадар болгондору, каза болгондордун баарына кайрылат элем. Бул кандуу окуяны жанакы мен айткан эл аралык комиссия келип баарын текшерсин, баарын текшерип, андан кийин ачык айкын элге алып чыксын. Андай болбосо бир жааттык болуп кетти. Мен ушуну сиздердин астыңыздарда эл аралык уюмдардан суранамын и колдоп бериңиздер деп ишенемин. Рахмат. Ушул кандуу окуяда менден сурап атпайбы кээ бири: «Сиз кандай деп ойлойсуз, урматтуу президент, сиздин күнөөңүз барбы?» — деп. Менин күнөөм бар. Менин күнөөм эмнеде? Ушуну алдын ала билбегенимде. Менин күнөөм ушунда: ушул биздин коопсуздук комитетинде мындай маалымат жок болгон. Ушундайга барат деп, курал менен кан төгүп бийлик алат деген эч кимде ой жок эле. Арасында, урматтуу агайын туугандар, кандайдыр бир дары ичкен, наркотик берген, ушундай абалда эчтекени көрбөгөн, эчтекени укпаган, эчтекени түшүнбөгөн балдардын саны көп эле. Буларды просто баягы астына коюп, мына ушу Ак үйдү аласың деп үгүттөп, ар деме менен ар кандай дары дармекти берип чыгарышты. Ошондуктан мен айтып атам, мен эле, мага эле баягы болгон окуянын баарын жүктөй бербей, эл аралык көз карандысыз комиссия келсин Кыргызстанга. Мен коркпойм андан. Ошо комиссия келип, мына болгон окуянын баарын териштирсин. Азыркы менин үстүмөн иш козгогон, жүрүп аткан тергөө ал бир жактык болот. Ошол комиссия келип, баарын тактап, анализдеп, териштиргенден кийин, анан кийин айтсын: «Урматтуу Курманбек мырза, бул сиздин күнөөңүз», — десе, мен элим астында жооп бергенге мен даярмын, туугандар. Ошондуктан мен азыркы ушул жерде астыңызда да туруп суранам, урматтуу агайын туугандар, бул митинг бүткөндөн кийин дагы могу үйдү басып албагыла, турсунчу. Ошо кимди койсо коет, иштей берсин, айланайын туугандар. Анын колунан баары эчтеке келбейт, ал иштей берсин. Азыр биз андай жолго барбайлык, өз андай жолго барбайлык. Булар кимди койсо кое берсин. Мен дайыма айтып келгем: мен эл менен болгом, мен элге таянам. Менин негизги күчүм бул эл, мен эмес. Менин айыл өкмөттөргө кайрылгым келет. Урматтуу айыл өкмөттөр, айыл өкмөттүн башчылары, силерди кызматтан кетиргенге эч кимдин укугу жок. Айланайындар, коркпой үркпөй отуруп иштебейсиңерби? Силерге баардык шартты түзүп бердим го мен. Баардыгыңарды машина менен камсыз кылдым, эмгек акыңарды көтөрдүм, аппаратта иштегендердин айлыктарын көтөрдүк, компьютерлерди бердик. Элге кызмат кылбайсыңарбы, иштебейсиңерби? Бир 4-5 зөөкүр келип эле кет десе эле кете бересиңерби? Эми мен түшүнүп турам, баардыгыбыз эле жаныбыз ширин. Бирок, айланайындар, кичине жигиттерге кайрыламан. Ай, жигит болгондон кийин өлсөң да туруп өлүш керек да, жатып өлбөй.